Ушундай бардак болуп кетти да, бардак болуп кетти. Президент жок. Жок, биздин куудулдардын президенти бар эле да. Биздин куудулдардын президенти Рахман аке болчу. Рахман аке мөөнөтүнөн бир жыл мурда президенттигин тапшырып салды. Ушуну менен президент жок калдык. Ушу Рахман акеден көрдүм айнан мөөнөтүнөн мурда кызматын тапшырган. Обычно бизде президенттердин кетиши о азап го, а атышып, таш менен уруп, кууп, тытышып жүрүп зорго кетиресиң го. Бизде бул киши бир жыл калганда өзү таштап атып кетип калды ишин. Президент жок, бардак. Биздики го президент жок, бардак. Онулар президенти бар эле туруп бардак, онулар өздөрүнчө. Ошон үчүн тез аранын ичинде президенттик, куудулардын президентин шайлабасак болбойт. Шайлап албасак, куудулардын арасында ушундай бардак боло берет. Крысалар көбөйүп кетти куудулардын арасында. Баягы шеф айтты го, милицияларга үйрөп атып, милициялардын арасында крысалар көбөйдү деди го. Ал киши атын айткан жок го, мен атын айта алам. Бизде крысалар көбөйдү. Жамбыл ака крыса, мисалы үчүн. Карып калган крыса да, чачы түшүп калган крыса мындай. Тиши эм жок. Тиши жок болсо эми баары крыса да, мындай тиштей келе берет да, тиштей келе берет. Ошон үчүн азыр тез аранын ичинде куудулардын президентин шайлабасак болбойт. Талапкерлер бар, мисалы үчүн мен деле куудулардын президенттигине нормальный талапкер болушум керек, туурабы же болбойбу? Мен болсом деле болот да, туурабы? Мага серьезный оппонент жок, мисалы үчүн. Ким бар? Бир болсо Абдылда ака бар. Абдылда ака ким болуп калыптыр? Абдылда ака болсо өзүнүн Абдылда ака. Абдылда ака Волгада жүргөндө, мен Мерседесте жүргөм керек болсо. Ошон үчүн азыр тез эме өткөрбөсөк болбойт. Эме, Каныбек, тез кел, бери кел. Неме кыл, бюллетендерди алып келдиңби? Мына сиз Мындай даярдап кылабыз. Коесуз го тияка. Тезирээк куудулардын президентин шайлабасак болбойт. Көрүп атасың, бардак болуп атат, ызы чуу болуп атат биякта. Мына бюллетендерди шайлап өткөрөбүз дейсиң дагы, бүт куудулдарга таркатасың. Бардыгына таркатайын, а? Бардыгын, куудулдардын бардыгына таркатасың. Болду, ака, түшүндүм. Куудулмун деген бардыгы. Ооба. Эме, депутаттарга да таркатайынбы? Э, аларга эмнеге таркатасың? Алардын куудул болгуча бар али иши аларга дагы. Да. Только куудулдарга таркатасың мына. Мына жерге. Макул, каршы деп көрдүңбү? Ушуну алып барып толтуруп келесиң, макулбу? Анан эмеде президентке талапкердин фамилиялары жазылып алыптыр го. Кимди шайлайбыз десе, эмне деп айтам? Сен толтуруп келе бер. Сен толтуруп келгенден кийин этегине өзүмдүн фамилиямды жазып коем мен. Анда болбой калат. Сен эмес, баягы жылы Отунбаевандар ошентип шайлаганбыз го. Мен эмес, алып барып сен толтуруп келе бер. Анда алдын ала куттуктап кое бербеймиз? О, мына куттуктап койсоң болот, мына, рахмат, мына. Ооба. Эл деле куттуктап койсо болот, рахмат. Анан эме, сиз президент болгондон кийин мен ишсиз калып калбайын, ака. Сөзсүз. Эч болбосо шопур кылып алам сени жаныма, машинаны айдаганга бирөө керек, водитель кылып алып алам сени. Өзү көрдүңүзбү же, мен бирдемени сүйлөп атып ушинтип этип коем да. Мен өзү бирдемени сүйлөп атып эле балттап коем да. Жок, мен балттабайм, биринчи аяктан анау киши балттайт. Баягы милицияларга үй берип атып айтты го, мени билесиңер, бирдемени айтып атканда балттап коем деди го. Биринчи а киши балттап коет, андан кийин мен балттап коем. Ушу менен анан кетти. Анан ар жакка милицияларга үй берип атып шеф жакшы сөз сүйлөдү, мен карап отурдум да. Залда милиционерлердин аялдары барбы? Милициялардын аялдары кана, кимдер? Сиз экөөңөр элеби? Ошто калган милициянын баары эле бойдок окшойт, экөөңөрдөн башканын күйөөңөр, э? Ошондо үй берип атып, милицияларга үй берип атып айтты го: мына милиционерлердин келинчектери, күйөөңөр жумуштан келгенде, талаадан келгенде, мына күн тийгендей жаркылдап тосуп алып, чайын берип, кечинде курсагын тойгозуп, анан нарагын айтпай эле коеюн деди го. Аны көпчүлүгү туура эмес ойлоп алыптыр, а может, шеф айткандыр, туурабы? Кардын тойгозуп, жатаарда бир 200 граммдан куюп берип койгула дегендер, жанагындай кичине жакшы эс алат деп. Ошол жерде сүйлөп атып дагы бир жакшы сөз сүйлөдү, мага жакты ошол сөзү. Мен ошол сөздү пайдаланайын деп атам да. Менден кийин ким президент болуп келсе дагы, бир жерин кысып иштебесе, жаман болот деди го, туурабы? Аны баарыбыз уктук, ошол жери жакты. Мен дагы ошондой. Ушу менден кийин ким куудуларга президент болсо дагы, бир жерин кысып концерт койбосо, жаман болот, айтып коеюн. Мен ушу Шебек өзүм, Шебек эмес эми, мен өзүмдүн сөзүм кылып жазайын деп атам да, бүтүн Кыргызстан боюнча кыдырып жаздырып чыгайын деп атам. Жанагы Исхак Раззаков атабыздын жакшы сөзү бар го: «Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом дагы таза болот», — деген. Мен ушуну ушинтип жаздырайын деп атам да, Кыргызстан боюнча кыдырып. Сен кысып жүрсөң, мен кысып жүрсөм, коомдуку эми кысылуу болот десең, ошондон. Эй, келейик, кичине сүйлөшүп, эрмектешип отуралы атаң. Эрмектешпей анан эмне кылабыз анан? Кандай анан акыбалың, атаң? Кудайга шүгүр, Дагы эле отурабыз. жүрөсүң, жакшысыңбы? Өзүң кандай анан? Жакшы, түзүк. Ошо уламдан улам неме болуп ата. Илгери согушка барган ветерандардан экөөбүз эле калдык окшойт. Экөөбүз эле калдык. Эми мен жалгыз калам го. Эми Кудайдын берген буйругу болот деме. Мен сен кожо. Ай, илгери согушта кызык болбодумбу мен, атаң? Эми жана турганча, тигил айыл өкмөтүң келгенче дейм да. Бир жолу согушта немистерди жаман кырбадыкпы бизчи? Кандай кылып? Т т т т деп эле атып аттык да. Анан бир маалда анан генерал чакырып алып, мага неме кылып калды. Кабинетине киргизип алып: «Молодец! Жакшы аттың, жакшы неме кылдың», — деп 200 граммдыкка арак куюп берип атпайбы? «Мә, ала бер», — деди. Шындап туруп ала бердим. «Давай, вперед дальше», — деди. Барып эле шинелимди кие калып эле урруп кетип атсам эле, атаң, көрүнгөн эле солдат чечип берет, көрүнгөн эле солдат чечип берет. Көрсө, баягы генералдын шинелин кийип кетип калып эле да. Эй, аны айтасың да. Биз да ошол согушуп атып, жана Орусиянын токойлорунда, эй, токойду немис каптап кетти дегеннен, ойнан айын каягынан аткылап, биягынан аткылап, 2 күн, 3 күн дегенде немистерди кууп чыгарып бердик токойдон. 100 граммдан бастырып алганбыз. 100 грамм ичкенден кийин кыргызды билесиң да, любой нерседен коркпой, любой тоо түп түз көрүнүп калат. Бир убакта ошентип эле майрамдап атсак эле, кайра кайра аткылап немистер келип калды. Көрсө, алар 200дөн бастырып алып турду, алар келип туруп токойдон кайра бизди кубалап чыкты. Экинчи күнү. Бир убакта каяктан келди билбейм, токойдун кароолчусу келди дагы, баардыгыбызды кубалап чыкты ошондо. Башпай. Эй, биз дагы атышып атып, тим эле ушундай чаң туман болуп калды, атаң, көрү. Ок калбай калып, чым менен урушуп атабыз. Урушуп атабыз, урушуп атабыз, кубалап кеттик да, атаң, көрү. Анан ошо анан да жакшы, эртеси күнү командир бир машина шагыл таштап берип, Таш менен атышты анан. Жыгал болуп калбадым, атам. Эй, Буну сен билесиңби, бул бизди эмнеге чакырыптыр өзү айыл өкмөтү? Мен деле бир жака кеткем. Келсем, балам айтып калды, ата, айыл өкмөт чакырып атыптыр. Мына чай пай берет бекен? Чай пай береби же гүмпомош береби? Биздикилер гүмпомош бербей калды го. Ушу бирдемени айтат да келип алып, минтип бергиле, аксакалдар, антип бергиле. Анан ушул бир ишти дайындайт. Ассалому алейкум, кандай, саламатсыздар? Алейкум Күтүп салам. калдыңарбы, аксакалдар, кандай, жакшыбы? Эрте келип калыпсыңар да. Бу чакыргандан эртерээк келет да. Эй, кол бошобой, кол бошобой, кечирип коесуңар, кечирип коесуздар. Кол бошобой калбадыбы, атаң, карабайсыз. Биягын бүтүрсөң, биягы бүтпөй. Өзүңөр кандай, жакшысыңарбы? Тынчсыңарбы? Учурашып, учурашып. Киши экен, эй. Мен муну курчак көтөрүп алгансыңбы? Жаныбар кыймылдап атат. Жаман кыпкызыл экен, э. Э, мунун бул дагы мынча төрөлбөй турганда башкага айланып кетмек окшойт. Буну эмне, кызыл эт боюнча катып калганбы мына бала? Жок, бияк мейман бала, азыр түшүндүрөм шарттарынчы. Сиздерди эмнеге чакырдым, түшүнбөй атсаңар керек. Бул бала Германиядан келиптир. Германия? Бу Биз согушта жүргөндө мындай өңдүү немис көргөн эмесмин мен. Мен, Жок, эй. мен мунун атасын мен аткан эмесмин. Муну аткан болушу. Мен деле мындай өңдүп аткан эмесмин, айланайын, эй. Мен вообще эч кимди атканы, мен окопто эле жаткам мындай. Эй, мен өзү адамдын карасын көргөм, сарысын көргөм, агын көргөм, мындай кызылды көргөн эмесмин мен эч жерден. Жок. Жок, бул эмнеге келип? Жок, ошону айтайын деп атпайм, аксакалдар, эч тартынбагыла, ал жөнүндө келген жок. Айланайын, бул Германиядан келди, аксакал. Так. Бул Германиядан силерди издеп келип атпайбы. Абдылданыбы? Абдылданыбы же Тынардыбы, кимиңер билбейм, бирөөңөрдүн балаңар болот экен. Ошолчу атамды таап бергиле деп эле кыйнап атат. Айттым го, ошо окопто жөн жаткан жоксуң да сен, ошол бирөөнү таап алып жаттың да чыкпай. Жок, ушугантип мага окшошпу? Окшошуп атпайбы? Эмнеси окшошуп атат? Мына мурдулары, дем алганы куду эле сеники. Ка, братан, бул точно сен, мурдун карасаң, мурдун сеники бул. Жок, э. Капыр, сеники. Билесиңби, сен бир жолу, энесинин аты ким экен? Неме экен, Сара Хайнс деген, энесинин аты Сара экен. Сара Хайнс деген фамилиясы. Эми Сара Хайнс. Немистердин көп эле кыздары Хайнс болгон да жанагы. Эй, сен билесиңби, бир үйгө кирип барып, күйөөсүн атып коюп, бир бала болгонсуң. Жок, э, ал андан менден ушундай бала төрөлөбү? Эмнеси? Эмнеси окшош менен? Окшош сага. Сеники эле, бою башы деле сеники жана бою пастын ою паст дегендей болуп кыдырайып. Жок, бул точно сеники, чачтар. Айнанайын, минеси мага окшош, э. Мына муну чачын кара, э, бул, айнанайын, мунун чачын, кашын, бу мунун денесинде болгон түктүн баардыгын чогултсаң, менин бир кашымча чыкпайт. Мунуку минеси окшош, анан сага эле окшош. Жок. Көз караш. Мунун канын текшериш керек экен. Я. Канын текшериш керек мунун. Ушундан кан чыгабы? Мындан суу чыгышы мүмкүн анан. Бул суу тапшырат, сен экөөбүз башкасын тапшырып коебуз. Жок. Айнанайын. Апасын айтып, мындай неме кылчы. Жок, мындай экен. Бул бала өзү жакшы деле, жаман деле ой менен келбептир. Анан? Бул ошол атамды, сен атасыңбы же бул атасыбы, атамды тапсам дейт, аябай жалынып атат. Ушу жаңы жылдык бир атама 2 миллион доллар алып келдим эле, ошону берип коюп эле кетишим керек дейт. Ошондо кимиңер атасыңар, ошону билбей атабыз да биз. Садака болоюн. Кандай эле ана? Балам менин, балам. Садагаң болуп жүрөйүн, өзүмүн эле уулум, өзүмүн эле уулум. Карачы, эй, эй. Эй, мен сени канча иштеп келип, иждимилияга берейин деп, пулум жок. Канча куурап жүрдүм мен. Эми тетиги пулуңду берсең, иждимилияга берем мен. Сада, бергелчи, бергелчи. Мунан кетейин, мына. Табылдык, аксакал. Бала чоңойсо атасын табат деген ушул. Содан мына каш менен чачты карайтыш, мына 5 сомдук эле боек балам, мына ана. Садаң кетейин. Тиги кучактап алып ыйлап аткан аяш атаң болот. Сен төрөлгөндө да ыйлаган. Мага деле ушундай уул берсе болбойбу деп. Ошону эстеп ыйлап атат да. Садаң кетейин, анан кетейин. Апаң кандай жүрөт, апаң? Турчу. Кандай, жакшы келдиңби? Кыйналбай эле алайын. Жакшы турасыңарбы? Иә. Эй, сен бирөөнүн баласын зордоп эле өзүңө таң бересиң. Кандай бирөөнүн бала? Бул менин балам менин. Эй, кандай менин балам, сенин балаң болуп калат? Мен өзүм төрөп дебедимби? Ошондой болгон. Эй, бул менин балам. Эй, мына муну ишенбесең, мына менде кичинекейинде түшкөн сүрөтү бар мындай. Кана, кана. Мына, мынакей. Кана, эчтеке жолу актай го. Эй, муну деле сүрөткө тартсаң, ушундай эле чыгат, айланайын, эй. Ушундан сүрөт чыгабы? Кичинекейинде эле ушундай болчу бул. Билбейм, мен тапканыма ыраазымын. Жүр, балам, Эй, кеттик. эй, бала, эй.